Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн мен силерге чамгыр тууралуу жомок айтып берем. Бир абышка чамгыр отургузат. Чамгыр абдан чоң болот. Аны жулуп алайын десе, тарта тарта күчү жетпейт. Күчү жетпегенине байланыштуу ал кемпирин жардамга чакырат. Кемпири абышка чамгырды тарта тарта күчү жетпейт. Ошондо кемпири кызын жардамга чакырат. Кызы апасын, апасы абышканы, абышка чамгырды тарта тарта чыгара албай коюшат. Ошондо кызы жардамга итин чакырат. Ити кызын, кызы апасын, апасы абышканы, абышка чамгырды тарта тарта чыгара албай коюшат. Ошондо ит жардамга мышыгын чакырат. Мышыгы итти, ит кызын, кызы апасын, апасы абышканы тарта тарта чыгара албай коюшат. Ошондо мышык чычканды жардамга чакырат. Чычкан итти, ит кызын, кызы апасын, апасы абышканы, абышка чамгырды тартып чыгара алышат. Мына, көрдүңөрбү, балдар, күч бирдикте деген ушундан улам калган.